Bar eken, jok eken, bir kempир чалдын бою чыпалактай болгон баласы бар экен. Мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Назаркул Ишекеев Чыңгыз Айтматовдун Чыпалак бала аттуу жомогун 180-чи мээрим нуру балдар бакчасынын бөбөктөрүнө окуп баштады. Жомоктун калганын жогорку тайпанын бөбөктөрү сахналаштыруу менен улап кетишти. Анда кемпир чалдын кичинекей баласы кой кайтарганы барып ойноп чарчап жалбырактын астында уктап калат. Курсагын тойгозуп жүргөн төө аны байкабай аймап жутуп коет. Чыпалак баланын жоктугун байкаган ата эне аны издеп жөнөйт. Аны уккан абышкалар төөнүн курсагын жара тартып баланы куткарып калышыптыр. Бала төөдөн араң кутулуп көк карышкырга туш болот. Чыпалак баланы бүтүндөй жутуп алган карышкырдын курсагы дагы тойбой калып баладан кутула албай айласы кетет. Мындан улам акылман чыпалак бала карышкырды сугалактын айласы ишке ашпай тургандыгын айтып аны койчуларга ит болуп берүүгө көндүрөт. Эң кызыгы ушул эле жомокту кенже тайпанын балдары театралдаштырып көрсөтүп беришкени болду. Курчактын жардамы менен жаныбарлардын үнүн туурап образга киришти. Алардын актердук чеберчилигин келген коноктор жогорку деңгээлде баалашты. Бул чакан окуялар ушул балдардын көз карашынын калыптанышына, жомоктун ааламын түшүнүүгө, улуттук баалуулуктардын элементтерин өздөштүрүүгө анан барып келип эле болочокто өзүнүн эстетикалык табитин, сөзгө болгон мамилесин калыптандыруунун бир учкундары. Мунун арты сайга кетпейт. Бүгүнкү иш чара мамлекеттик тил жөнүндө кабыл алынган мыйзамдын 30 жылдыгына карата уюштурулган Бөбөк сенин жомогуң аттуу сынактын алкагында өткөрүлүүдө. Ошондой эле 12 декабрь Адабият күнү жана Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнүн урматына жазуучунун Чыпалак бала жомогун тандап алышканын балдар бакчанын жетекчиси билдирди. Ал кичинекей бөбөктөрдү даярдоо көп эмгекти талап кылганын кошумчалады. Ушул Бөбөк сенин жомогуң деп ушул иш чаралар өтүп атат шаарда. Ушул иш чарага бир аз даярданып биз да катышып жыйынтык чыгарып атабыз. Балдар менен аракеттенип бизде көрдүңүздөр кенже тобу дагы катышты, жогорку топтор дагы катышты. Ар бир тайпадан балдарды алып аракет кылып даярдадык Чыңгыз Айтматовдун Чыпалак деген чыгармасына. Жомок көргөздүк. Айта кетсек, Мээрим Нуру кыргыз тилдүү балдар бакчасы ушул жылдын март айында ачылган. Ал 140 балага эсептелген. Бишкек шаарында мектепке чейинки билим берүүгө суроо талап көп болгондуктан, учурда 6 тайпада 240 бала тарбияланууда. Гүлшан Ташпалтаева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.